Салам, менин атым Айпери Абдыгазы кызы. Келечек долбоорунун бүтүрүүчүсүмүн. Азыркы учурда Flutter developer болуп эмгектенем. Жылдыз академия бизге жаркын келечек тартуулады десем, жаңылышпайм. Себеби бул долбоордо окуу менен биз көптөгөн жаңы нерселерди үйрөнүү менен IT дүйнөсүнө биринчи кадамыбызды таштадык. Жеке мен өзүмдү айтсам, долбоордон акысыз IT билим алуу менен жашоодон өз ордумду таап, бир кесиптин ээси боло алдым. Ошондой эле ар тараптан колдогон ментор ага эжелер мыкты чөйрөнү жолуктурдум десем болот. Бул долбоорго келүү менен мен өзүмө болгон ишеничим күчөдү. Мен үчүн мурда мүмкүн эмес деп ойлогон нерселер азыр менин жашоомдо болуп жатат. Бул, албетте, Жылдыз академиянын жардамы менен. Ошондуктан Жылдыз академияга терең ыраазычылык билдиргим келет.